60-тың қырына келіп қалған Гүліпа апа гепатиттен азауын тартуда. Бір жарым жыл мұрын елдетті жоқтырып алғанын біліп, ошондон бері сақайын амалын іздеп жүрет. Бауырда сироз пайда болғандықтан алмаштыруға аргас болған. Туған ұрық қоңшы қолы. Өзі мұғалім болғандықтан кесіптештері оқытқан оқушылары 40 мың доллар чоғылтып берішкен. Үй бүлесі 10 мың доллар насия алып, топтолған 50 мың долларға Индияға барып бауырын алмаштырып келген. Сіңдісі донор болған. Үш операциядан өткен бейта учурда дарылануусуна ай сайын жоқ эле дегенде 100 мың сом коротуп жатат. 40 жыл мектепте иштесем иштеп жүрөлү оору эле мен өлүп калышым керек эмес да. Мен ушу Кыргызстан элим үчүн, жерим үчүн кызмат кылдым. Анан ушу өкмөттөн эч жардам жок. Мына келгенден бери биз эми кутулдук. Мына бул оорудан кутулдук деп келдик. Бирок мен кутулган жокмун. Ошо жерден 3 операция болуп келдим. 50 жаштагы Айгүл айымдагы гепатиттен БД түрүнө 2005 жылы чалдыккан. Ал илдетти Жалал Абад облустук ооруканасынан канын алмаштырып жатканда жоктуруп алган. Ошондон бери кымбат дарыларды алып келүүдө. Бейтап ар 15 күн сайын анализ тапшырып дарыланып турат. Бир жолкусунда эле 40 миң сомдой коротот. Анализди кошкондо айына 80 миңге чыгат. Канды текшерүү кошулганда 100 миңге чейин жетет. Жолдошу каза болгон, жалгыз бой 5 баласын чоңойтуп келет. Оорунун айынан учурда борборда Батирде жашоого аргасыз. Биздин эртеңки күнү менин деле 5 балам бар. Ушу карапайым элдин арасынан биздин ар бир келип аткан анализдерибиз 7,5 миңге. Өкмөттөн болгону 5% скидкабыз бар. Андан башкасын баарын биз сатып алабыз. Гепатит вирусун алып жүрүүчүлөр илдеттин коомчулукка тарап кетишине кооптонуп турушат. Андыктан Кыргызстан боюнча чоң кичинесине карабай баары гепатитке каршы эмдөөдөн өтүшү керектигин белгилешүүдө. Болбосо ооруга чалдыккандардын саны барган сайын көбөйө берүүн айтышат. Өзүбүздүн мына башыбыздан өткөрүп гепатит алдыбыз 20 жылдан өткөзгөндөн кийин жөнтөрүбүз менен сезип көргөндөн кийин ушуну алдын алып койсо болот экен да. Жөн эле алдын алып вакцинация сайып койсо бул дальше таркабайт экен. Жөнөкөй элге таркатып биз өзүбүздүн жаныбызга дагы армия топтоп атпайлыбы? Ушуга мамлекет көзүн алып, министерство өзгө эмеге алып, контролго алып. Илдет менен күрөшкөндөн көрө анын алдын алуу алда канча натыйжалуу. Коомчулукту жапырт эмдөөдөн өткөрүүнү дарыгерлер деле колдогону менен министрликтин деңгээлинде гана калып жатат. Бул маселе мамлекеттик деңгээлде каралууга тийиш. Эми бул гепатит Б'дан дагы арылсак болот, эгерде массовый түрдө гепатит Б'га каршы вакцинация эмдөө жүргүзүлсө. Тилекке каршы вакцинация чоңдорго бизде жасалбайт, биздин Кыргызстанда. Анын бирден бир себеби ушу каражатка келип, каражаттын жоктугунан болбосо бизге өкмөтүбүз аябай бай болсо, мына бай өлкөлөрдүн баары эле жасап атат. Белгиле кетсек, аталган илдеттин Б түрү менен ооругандардын саны 300 миң, С түрүнө чалдыккандардын так көрсөткүчү 100 миң болсо, эл аралык уюмдардын маалыматында 200 миңге чейин жетет. Ал эми ак халат жандардын ичинен мындай дартты алып жүргөндөрдүн саны 3 миңден ашат. Ал эми саламаттык сактоо министрлиги эмдөө жүргүзүүгө 5 миллиард сом керектелерин эсептеп чыккан. Дүйшөн Шаршенбеков, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.